Кээ бир министрлер бар, пока бир кол коюш, акча алмайын, взятка алмайын, бир нерсеге кол койбогон министрлер дагы бар. Муну да ачуу чындыкты бетке айтышыбыз керек да. Ошондон барып улам коррупция уланып атат. Анан Кумтөрдүн алтыны, күнүнө 125 килограмм алтындан суткасына алтын алат да. Ошол жерден эсептеп көрсөң, 2 миллионго жакын доллар. Анын баары каяка кетип атат? Мен мурдакы, баягы мурдакы бийликтин убагындагы материалдардын баарын топтодум, муну берем. Именно ушу Феликс Шаршенбаев, сизге, Курманбек Салиевичке мынакей мен жөнөтөм. И плюс еще депутаттардын ар бирөөнө ушул материалды берем, 100 листтен турган материал. Мен айтайын дегеним, мурдакы созывдун депутаттары комиссия болуп текшерген да Кумтөрдү. Ал жерде ошол эле биздин урматтуу аксакалыбыз Турдакун Усубалиевич дагы бар, өзү председательствующий болгон. Бүт фактылардын баарын выявить этип чыккан дагы, бирок ачыкка чыгарган эмес анычы, ачыкка чыгарган эмес. Бул эмне жөнүндө айтып атат? Бул деген сөз, өзү ошол убагында анын дагы оозун жаап койгон же болбосо сүйлөшүп, баягыны акырын убагында басып койгон деп мен түшүнөм да, ошондой деп. То есть Кумтөрдүн алтынын баарын бүгүнкү күнү дагы алып чыгып кетип атат. Биз Кыргызстанды, жеке эле Ысык Көл областын эмес, Кыргызстанды ушу Кумтөрдүн алтыны менен эле багып койсок болот. Баардык жанакы социальный жетишпегендиктерди, социалдык жактан, башка жактан жетишпегендиктердин баарын ошол алтын менен жапсак болот да. Буга бир пример кылып айтайын. Мына жыл сайын Ысык Көл областына 50 миллионго жакын сом берилет, баягы Ысык Көл областынын инфраструктурасынын өнүгүү боюнча деп. Феликс Шаршенбаевич, мурдагы жылы 55 миллион бөлүнгөн экен. Бир мынакей же жазгы талаачылыгына жардам берилген жок ошол акчадан, же болбосо ушул социалдык жагынан өнүгүп кеткен жок да. Мына ошол кезде Шайлиева губернатор эле Чолпон Атанын ортосуна 28 миллионго бир детский площадка курдум деп жасайт, 3 миллион сом кетпейт ошол жерге. Мына азыр ишенбесеңиз, барып комиссия түзүп карап көрүңүзчү, 3 миллион сом менен бүтүрчү жер да. Ошол жерге 28 миллионду салып туруп, ошону жеп койгон. Ушул комиссиянын мөөнөтүн 3 айга узартып бергиле. 30-сентябрда кайра Жогорку Кеңешке ушул эле, ушундай эле отчет менен чыгалы. Канча экономикалык ущерб келди Кыргызстанга, канча экологиялык ущерб келди, кайсы эшматпы, ташматпы же канадалык ишкерби камалды, кимиси канча суммадагы акчаны кусту, ушундай деп атабыз да. Садыр Нуркожоевич, сизге конкреттүү эки үч суроом бар. Буга чейин депутаттык эки комиссияга мен катышып, Кийин жийиркенип чыгып кеткенмин. Сиз колуңузду жүрөккө коюп туруп ант бериңизчи, ушул комиссияны аягына чейин чыгарасызбы? Эгерде Мен сизге абдан ишенгендиктен айтып атам да, Садык. Эгерде Карганбек Садыкович, эгерде токтом кабыл алып берип, бут тозбостон жардам берсеңиздер, мен аягына чейин чыгарам. Мына, жүрөккө кол коюп туруп колумду айтайын. Эгерде мен бир зыян келтире турган болсом, керек болсо атып да койсоңор болот. Мен Кудай распискада сактасын. жазып берем керек болсо. Мен аягына чейин чыгарам деп турам мен, эгерде силер колдосоңуздар. Садыке азамат, мен ошон үчүн сизге эртең менен кирип сөзүңүздү угайын деп, анан стенограмма үчүн берип атам да. Мына, сиз айттыңыз, 117 килограммдан күнүнө топтоп аткан алтынды колуңуз менен кармап көрүп, анан атайын ошо бизге көрсөттүңүз. Бул чындык да, туурабы? Туура. Мен эсептеп көрдүм: эгерде 117 килограммдан алтын күнүнө куюлуп аткан болсо, бул деген 1 377 580 унция болот да. Анан Лондонский биржа менен в среднем 1500төн эсептегенде, 2 миллиарда доллара в день. Жок, андай эмес. Тиги андай эмес, 2 миллиард эмес, миллион болот да. Ошондо 100 килограмм алтын бир Жок, мен бир жылдыгын айтып атам. А, бир жылдыгын айтып атасызбы? Бир жылдыгын айтып атам, 365 күнгө көбөйтүп туруп айтып атам. Эме, элдин кулагына күмүш сырга деп атам да келечекке. Анан сиз айттыңыз, 33 эсе жанагы химикаттар, ядовитые вещества 33 эсе превышает дедиңиз. Бул туурабы? Туура, булардын экологиялык паспорту боюнча 180. Мышьяк жана менин касиеттүү Нарыным көздөй агып аткан суунун баарында мышьяк 22 эсе көп дедиңиз, туурабы? Туура, бул Казакстандан келген результат. Рахмат. Топурактын составында, топурактын, а сууда 2 эсе, 3 эсе, 8 эсеге чейин көп. Бешинчи күнгө узартабыз деп чечим кабыл алганбыз, урматтуу депутаттар. Добуш бергенбиз, танапис. Жума күнү жолугабыз. Башка сөз эч кимге берилбейт. Сөздү баардыгы сүйлөдү, айта турган айтты, чечим кабыл алайлык. Эки, урматтуу Канат Кыйырканович, уже добуш берүүгө өтөбүз азырчы. Эки вариант бар, эки долбоор бар, эки долбоор токтомдун. Биринчиси Садыр Нургожоевич Жапаров даярдаган. Экинчиси үч комитет жыйынтыктап, баардык дебейин, төрт фракциянын пикирин, баардык ошо даярдалган долбоорлорду эске алып туруп, макулдашылган долбоорду чыгарган. Эки долбоор. Мен биринчисин азыр добуш коем. Биринчиси Садыр Нургожоевич Жапаровдун варианты, долбоору. Урматтуу депутаттар, комиссиянын Садыр Нургожоевич даярдаган долбоорду Кумтор боюнча добуш коем. Добуш бериңиздер, Садыр Нургожоевич даярдаган долбоорду. Макул 35, каршы 45, өткөн жок, баардыгы 80. Эми экинчи долбоорду добуш коем. Үчүнчү микрофон, үчүнчү микрофон. Эме, капстан тиги за басып алды, мен против болчумун. Стенограмма үчүн. Айтып кой. Түшүндүк, жазып коебуз. Бир добуш каршы. Урматтуу депутаттар, экинчи комитеттер тарабынан даярдалган, макулдашылган долбоорду добуш коем. Добуш бериңиздер. Макул 67, каршы 11, баардыгы 78. Долбоор кабыл алынды. Садыр Нургожоевич, сизге дагы чоң рахмат, комиссиянын мүчөлөрүнө чоң рахмат. Бул маселени ушул комиссия иштеп чыгарды, жакшы иш болду. Ушул токтом менен түзүлгөн комиссиянын дагы Жогорку Кеңеш тарабынан көзөмөлгө алынып, мындан нары комитеттер дагы, Садыр Нургожоевич, кудай буюрса, өзүңүз дагы бул комиссияга киресиз, кудай буюрса, жумушун жакшынакай алып келгиле. Эл күтүп атат, депутаттар да күтүп атат. Сөз сизде. Рахмат, урматтуу депутаттар. Айрыкча колдоп берген депутаттарга чоң ыраазычылыкты билдиремин комиссиянын атынан жана өзүмдүн атымдан. Экинчи, сиздер кабыл алган азыркы токтом, бул баягы ууруларга эле, ууруларды жиберген болдуңар да, бар, ууруну кармап кел деп. Мен дагы бир фактыны айтып коеюн. Мына, заместитель министра Аселетко 13-декабрь 2010-жылы жанакы фабриканын ичинде мыйзамсыз курулган печкага. Баягы тиги активдештирилген көмүрдү күйгүзүп ийип, андан алган алтынды уурдап кетип атканга уруксат берген. Мына ушуну иштете бергиле деп мынакей. Анан ушундай министрлер, зам министрлер контрабанданын уурдап аткандын башында турганда, силер ошолорго тапшырма бердиңер да. То есть ууруларды кармап келгиле деп, ууруларды жиберип атасыңар. Чоң рахмат. Мен бул комиссияга баш тартам, кирбеймин. Урматтуу төрага, мындан ары ишиңерди кыла бергиле. А эгерде комиссия жардам сурап келип, кимге кандай документтер бар болсо, бар экенин сураса, биз бергенге даярбыз. Рахмат. Рахмат, жардам бериңиз. Бул Кыргызстан үчүн, эл үчүн керек. Анан комиссияңыздагы баардыгыңыздар депутаттар, бирок ууруларды кармап кел дегенге бул кошула албасам дагы, бирок көзөмөл кылабыз. Ушул жылдын 15-февралында, өзүңүздөргө белгилүү, 80 добуш, депутаттын добушу менен комиссия түздүрүп, мен 4 ай бою ушул Кумтөр алтын кениндеги болуп аткан проблемаларды иликтеп чыктым. 20-июнда отчет менен чыктым, өзүңүздөр билесиздер. 27синде, добуш берүү күнүндө, каникулдун алдында колдоого ээ болгон жокпуз. Аны эми ар ким депутаттын өзүнүн баягы тиги добуш берүүсүн биз эч убакта сен мындай добуш бердиң же тигиндей добуш бердиң деп буларды сынга ала албайбыз. Бул маселе өтпөй калды. Эми, урматтуу депутаттар, мен таң калам, ушу каршы берген депутаттарга таң калам. Бүгүнкү күнгө чейин 15 жылдан бери карай 260 тонна алтынды Кумтөрдөн ташып кетип, бизге 1 тонна 400 килограмм алтын калтырыптыр. Мына кыргыз элинин пайдасы депчи. Ушуга кантип чыдап отурасыңар? Кантип ушуган дитиңер барып добуш берип атасыңар? Андан сырткары 77 тонна күмүш алып кетиптир. 1 килограммы биздин Кыргызстанга калбаптыр пайдасы. Кайсы бетиңер менен ушуга добуш берип атасыңар? 1 килограммы калбаптыр. 2000. Эми мындай да, урматтуу депутаттар, чындык мындай ачуу болот. Угуп тургула, уккула, уккула. Урматтуу депутаттар, танапес, саат 4төн 15 мүнөт өткөнгө чейин. Үчүнчү микрофон. Урматтуу төрага, процедура боюнча менин толук акым бар 2 мүнөт сүйлөгөнгө. Андан сырткары 15 мүнөт лидер фракция катары мен толук укугум бар. Менин башымды кесип коюшуңар мүмкүн, но бирок тилимди кесе албайсыңар. Бул менин мыйзамдуу укугум. Укук. Экинчиден, Ирина Карамушкинага эгерде кыргыз мамлекетинин тагдыры баары бир болсо, мага баары бир эмес. Мен эртеңки кыргыз мамлекетинин келечегин ойлонуп атам. Ошон үчүн, урматтуу Асылбек Шарипович, сиз калыс алып барыңыз. Менин мыйзамдуу укугумду эч кимдин тебелегенге президенттин дагы, премьер министрдин дагы и спикердин дагы эч кандай акысы жок. Бул менин мыйзамдуу укугум. 2 мүнөт процедура менен сүйлөгөнгө акым бар, 15 мүнөт лидер фракция катары сүйлөгөнгө акым бар. Эгерде менин сөзүм жакпаса, кулагыңарды жаап отургула. Чындыкка эгерде чыдабай атсаңар, мына мен сиздерге момундай эле айтайын. Урматтуу мекендештер, бийлик мени коркутабыз деп бул арада, мен коркпоймун, эч убакта коркпоймун. Менин кылган ишим таптаза. Бүт бүгүнкү күндө бир туугандарымдын магазинин, заправкасын, ар бир үйүнүн салган документтерине чейин жиберип, баардык бийлик органдарын жөнөтүп атат. Бирок мен сиздердин алдыңыздарда айтып коеюн, менин бир дагы бир тууганым мамлекеттик чиновник болуп иштебейт, мамлекетке бир тыйын зыян келтирген эмес. Ошону менен мен бүгүнкү күндө коркпой, ушул бийликтин ажыдаар болуп, куйругу 5 метр өсүп кеткен бийликтин кемчиликтеринин баарын ачык айтып чыгарып отурам. Мындан ары дагы коркпойм. Урматтуу калайык калк, биз, кыргыз мамлекети, бүгүнкү күндө мына 3 миллиард доллар сырткы карызыбыз бар. Ар бирибизге бөлгөндө 3000 долларга жакын акчага туура келет. Эмне үчүн биз ушул карызды мойнубузга илип, бизден кийинки бала чака, небере чөбөрөлөрүбүзгө чейин мойнубузга илишибиз керек? Өкүм чыгардык деп коесуңар, ким билет. Мына генералдык прокурор Аида Салянова бет жоктук кылып туруп өзү алмаштырып атат. Ошол бүт мыйзамдарды контролдоп отурчу аял ошолчу. Ошону Бир сакташ күн керек да. Бир күн ушу тергөө органдарында эң болбогондо ушу жөнөкөй мындай оперативник, следователь болбосо да, оперативник болуп иштеген эмес. Мына Кыргызстанды башкарып аткан генпрокурор. Ошонун заказы менен эми силер дагы бир нерсени аткарабыз деп отурасыңар. Аткаргыла, бирок тарых алдында жооп берериңерди унутпагыла. Мурда Феликс Куловду соттогон, Исмаиловду соттогон жана башкалар соттогондор наказание албаган үчүн ушу сот, прокурорлор ойлоп атат: ушулар диги ушинтип кое берсек эле, революция болсо да, бизге тийбейт экен, баары бир калат экенбиз деп. Жок, андай эмес. Хадисте дагы пайгамбар айткан: сени кимде ким кандай жазага тарткан болсо, сен өч алыш үчүн ошондон ашырбай. Биз ашырбайбыз, бирок биз кандай кордук көрсөк, ошончолук кордук көргөзөбүз. Жапаров Садыр Нуркожоевич Кыргыз Республикасынын Кылмыш жаза кодексинин 30-беренеси аркылуу, үчүнчү, төртүнчү беренеси аркылуу, 28-беренеси аркылуу, 295-беренесинде көрсөтүлгөн кылмыштын курамы жок болгондуктан акталышсын. Макул, рахмат. Макул, давай. Садыр Нуркожоевич, алгач сиздин эркиндикке чыгышыңыз менен куттуктайбыз. Рахмат. Соттордон ушундай бир акыйкат чечим чыгараарын күттүңүз беле? Деги эле бул күн сиз үчүн мындай күтүлбөс күн болду болуш керек деп эсептеп атам да. 21 жылдан бери бүгүн биринчи жолу ушу сот системасында, деги эле Кыргызстанда чоң бурулуш жасаган ушу кечээ күнкү сотторго ыраазычылыгымды айтамын. Булар сот системасында кечээ революция жасады десек болот да. Эми мындан ары ушул соттордон биздин бүтүндөй Кыргызстандагы 450 сот ушулардан үлгү алып, жөн эле үстүнөн түшкөн заказды аткара бербестен, мыйзам чегинде адилеттүү чечимдерди чыгарса, мындан ары ушу сот системасы эл каалагандай оңолуп кетет деп ишенемин да. Укуктурду эми 3 айдагы срок берилди, дагы бир жакшы келишим түзүүгө, дагы бир жакшылап карап чыгууга. Мындан аркы кадамдарыңыз кандай болот? Былтыр, бир жыл мурун, 20-июнда сессияда докладымда дагы айтып чырылдаганмын. Сиздер жакшы билесиздер, Давыдов мөңгүсү көчүп келатат бери карай, жолундагынын баарын талкалайт деген болчумун. Мына бир жылга жетпей талкалап атат баарын тең, көрдүңүздөр, катастрофа жүрүп атат экологиялык. Анан андан сырткары озеро Петрова бар, көл, Петров көлү бар. Ал болсо хвостохранилищеден 100 метр бийиктикте, эгерде тигинен алганда 100 метр бийиктикте, мындай узунунан алганда 3 километр, 5 километрге чейин жогору жагында турат. Хвостохранилищенин көлөмү болсо 360 гектар жерди ээлейт, тереңдиги 35 метр, жалпы количествосы 100 миллион тонна цианид жатат ал жерде. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, 98-жылы Барсконго 2 тонна цианид кулаганда Барскондун эли кырылып кала жаздаган. Баардыгын 15 күнгө ошол Чолпон Атага көчүрүп келип, анан цианид төгүлгөн жерден баштап сууну тазалап, хлорлоп, көлгө чейин агызып келип туруп, анан кийин тазалагандан кийин кайра көчүрүп барып койгон элди. Бул эки эле тонна цианид кулаганда ошондой болгон. Азыр болсо Кумтөрдө 100 миллион тонна цианид жатат. Цианидтен башка дагы ошол жанагы хвостохранилищеде 10го жакын химикаттардын түрлөрү бар. Ошонун баардыгын, эгерде Петров көлү жарылып кетүү коркунучунда туруп атат бүгүнкү күндө. Эмне үчүн дегенде, ошо 15-20 жылдан бери жардырып, баягы алтынды казып алып атып, ошо жардыруудан учкан чаң, химикаттын баягы составдары барып ошол жерге түшүп, ошол жерден анан эрип, баягы муздан турган стена да, ал жерде тиги көлдө дамба жок эч кандай, ошол стенасы эрип отуруп, муз жукарып кетти дагы, бүгүн уже баягы жырылып кетүү коркунучунда туруп атат. Аны дагы чара көргөн эч ким жок. Муну биздин өкмөт болсо муну басып да барбайт экен. Мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, бир жылдан бери каралбай жатат. А канадалыктарга баары бир экен. Баары бир деген себебим, алар биздин жашоочулар эмес, биздин граждандар эмес. Эртең кокус катастрофа жүрүп кете турган болсо, бирден чемоданын алат дагы учуп кетет. А биз, кыргыз эли, жалпы баардыгыбыз Казакстан менен Өзбекстандын алдында жооп беребиз. Эмне үчүн дегенде, ошол Петров көлү жарылып кете турган болсо, хвостохранилище ни жууп барып туруп, Нарын дарыясына куят да. Нарын дарыясы менен ылдый агып отуруп, Нарынды бүт талкалап, керек болсо, ошол ударга, ошонун ударына Токтогул ГЭСи дагы, Куруп-Сай ГЭСи дагы чыдабайт. Экөөнү тең жырып отуруп, Фергананын жарымын алып, тиги Сыр дарыяга куят да, андан ары барып Арал деңизине барып токтойт. Мына ушундай коркунуч туулуп атат. Жеке эле өзүбүздүн Кыргызстанга эмес, Өзбекстан менен Казакстанды кошо тиги травить эткен атабыз да. Урматтуу кыргызстандыктар, баарыңыздарга белгилүү болгондой, чет өлкөлөрдө жүргөнүмө 3 жылдын жүзү болду. Массалык маалымат каражаттарында «Садыр Жапаров качып кетти, келе албай жүрөт» деген сөздөрдү менин тырмакчадагы досторум көп жазышчу болду. Кыргызстандан бир тууган инимдин ден соолугуна байланыштуу чет өлкөгө чыкканга туура келген. Ошол мезгилде Кыргыз Республикасынын Баш прокуратурасы мени чет өлкөгө чыгууга тыюу салып койгондуктан, аталган органга кат менен кайрылып, алардан уруксат кагазын алып, Кыргызстандан официалдуу түрдө башка мамлекеттерге жол тарткам. Ошентип Кыргызстандан чыгып кетип, кыялданып, башка мамлекеттердин кооздугуна суктанып жүрүп албастан, кыргыз элинин келечегине, жаш муундарга, жаратылышыбызга чоң зыян келтирип жаткан кылым аферасы деп аталган Кумтөр маселесин эл аралык сотко берүү максаттарымдын бири эле. Бул иш бир жылда чечиле калчу маселе болбогондуктан, аракеттерибиз абдан көпкө созулуп, бир топ кыйынчылыктарды, ар кандай тоскоолдуктарды жаратып, татаал жолдорду басып өттүм. Негизинен бул маселени президентибиз, өкмөтүбүз же парламентибиз көтөрүш керек эле. 5 жылдан бери кылдат карап чыкпай, өлкөдө маанилүү маселе экенине көз жумуп, эч нерсе колдорунан келбеген таризде аргасы жоктой алакан жайып келе жатышат. Мамлекеттин иши деп карап олтурбастан, кыргыз элинин кызыкчылыгы үчүн кылым аферасы деп аталган Кумтөрдүн баардык иш кагаздарын даярдап, эл аралык соттордо иш алып барган юридикалык мекемени жалдап, келишим түзүп, Кумтөрдү илгертен бери бүгүнкү күнгө чейин иштетип келишкен Камеко, Сиабеко, Центерра Голд компанияларын биздин өлкөбүзгө коррупциялык жолдор менен зыян келтиришкендиктери үчүн, жарандык жана конституциялык укугубуздан пайдаланып, Центерра менен кыргыз мамлекетинин ортосундагы келишимдерде көрсөтүлгөндөй, коррупциялык жана юридикалык жактардан пикир келишпестиктер болсо, сот иштери Кыргызстанда эмес, түздөн түз эл аралык сотто каралат деген пункттарына таянып, колубузда турган фактылардын негизинде Үмүт коомдук фондунун атынан кыргыз мамлекетине 3,5 миллиард доллар төлөп берүүлөрүн талап кылып, эл аралык сотко берүү үчүн келишим түздүк. Алсак, бул 3,5 миллиард доллар биздин өлкөгө келтирилген өтө чоң коррупциялык зыян болуп эсептелет. 1992-жылы биринчи келишим түзүлгөндө эле фабриканы куруу иштери үчүн ар кайсы банктардан 476 миллион доллар кредит алышып, жарым акчасына фабриканы курган. Ал ортодо 176 миллион долларды ошол мезгилде эле жеп, кымырып, ыңгайын таап, капчыкка салып кетишкен. Буга далилдер толугу менен кагаз жүзүндө колубузда турат. Тактай кетсек, алынган кредит 476 миллион доллар толугу менен кийинчерээк алтындын эсебинен жабылган. 176 миллион доллар дароо мамлекетибизге ошол мезгилде эле зыян болгон. Баарын майдалап айтып олтуруштун кажети жок, себеби 25 жылдан бери бүгүнкү күнгө чейинки коррупциялык далилдери толугу менен эл аралык сотко берчү доо арызда такталып, аныкталып көрсөтүлдү. 3,5 миллиард доллар зыянды биздин колубузда болгон гана далилдердин негизинде эсептеп чыктык. Балким, мындан да көп сумма болушу мүмкүн, анткени текшерүү убагында көптөгөн документтерди, келишимдерди жашыруун сыр деп бербей коюшкан. Дагы тереңирээк текшерсек, мындан да көп сумма чыгат. Бул эми кийинчерээк жасала турган иш. Экологиялык зыяндары болсо 100 миллиарддаган долларларды түзөт. Так суммасын качан гана мүмкүнчүлүгүбүз болгондо, биздин бийлик тараптан бут тоспосо, адистер менен биргеликте эсептеп чыгабыз. Бул иш, кудай буюрса, келечекте жасала турган иштер. Экологиялык зыяндын көлөмүн эсептеп чыгып, доо арыз менен экинчи жолу эл аралык сотко кайрылабыз, анткени азыр билинбеген менен талкаланып, ордуна кайра келбеген жаратылышыбызды, миң жылдык мөңгүлөрүбүздү эч качан калыбына келтире албайбыз. Кенебестик кылып олтуруп, жаратылышыбызды таптакыр талкалатып алганбыз. Биздин өкмөт кечээ жакында экологиялык зыян келтирген үчүн деп. Центерраны 7 миллиард сомго доого жыгылмыш болуп, элди дагы бир жолу алдап коюшту. Колубуздагы далилдерге таянып эсептеп келсек, экологиябызга келтирген зыян 7 миллиард сом эмес, эң аз дегенде 7 миллиард долларды түзөт. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу мекендештер, Кыргызстандын келечегине кайдыгер карабастан, мекенчилдик сезимибизди ойготолу. Кыргызда «Баштаба, баштагандан кийин таштаба» деген кеп бар. Мамлекетибиздин келечеги үчүн баштаган ишимди аягына чыгарганга болгон күч аракетимди жасайын. Бул иш аягына чыгыш үчүн бир аз убакытты, талаш тартыштарды талап кылат. Албетте, элдин эмес, өз капчыгын ойлогон атка минерлер тоодой тоскоолдуктарды, ар кандай пикир келишпестиктерди жаратышат. Мамлекетибиздин жана 6 миллион калкыбыздын кызыкчылыгын коргобостон, тигилердин кызыкчылыгын колдогонго өтүшөт. Бийлик өзүнүн карамагындагы телекөрсөтүү, массалык маалымат каражаттардан элдин көз карашын теңирден тескери тарапка бурушат. Мени жамандатышат, акаевчи, бакиевчи дешет, Кумтөр токтоп калса, пенсия, пособие бере албай калабыз деп коркутушат. Себеби биздин көптөгөн атка минерлердин жеке кызыкчылыктары жана ал жакта өздөрүнүн бизнестери бар. КТРдан адамдын оюна келбеген каралоолорду кылышы мүмкүн. Кийин келип жеке кечирим сурап коюшат, аны жалпы кыргыз элине көрсөтүшпөйт. Сот отурумунда КТРдин башкы директору Кубат Оторбаев суралды, бирок ал суроолорго оңдуу жооп бере албай жатты. Бул материал 14, 13, 14-октябрда эфирге чыккан экен. Анан ал маалыматтарды ушул интернетке чыккан материалдардын негизинде беришкен. Эми мунун баары саясат чындыгында. Рахмат, рахмат. Уруксат. Кечээ күнкү соттун жүрүшүндө суроолорго так жооп бере албагандыктан, кайра тактоо зарылдыгы менен чакырылган КТРдин башчысы Кубат Оторбаев суралды. Вы тогда должны были хотя бы сказать, что это непроверенная информация. Биз айттык го ошентип. Не проверь, вы так не давали. Ичинде бар, ошентип тексттин ичинде бар. Мында бизден чектелип кетти деп эсептейбиз. Бул көрүнүш айдан ачык, айтпаса дагы түшүнүктүү. Мындай көрүнүштүн дагы 90ун колдонушат. Ошондуктан кыргыз эли бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, Кудайдан ийгиликти эл тарапка бере көр деп тилешибиз керек. Урматтуу кыргызстандыктар, бул ишке мамлекеттик ишкер болобу, атка минер болобу же катардагы жарандар болобу, ыркырашпай, ынтымакка келип, элибиздин келечегине кайдыгер карабай, ар кандай бут тосууларга каршы туруп, жарандык жалпы милдетибизди так аткарып, жардам берүүңүздөрдү өтүнөм. Мындан ары Кумтөр элге өтсүн деп митинг, пикеттерди, ар кандай акцияларды уюштуруунун эч кереги жок. Себеби кеч болуп калды. Андан көрө Кумтөр иштеп турушу керек. Ошондо гана биздин доо арызда көрсөтүлгөн сумманы төлөп бере алышат. Биз мыйзамдуу жолдор менен гана жеңишке жетишибиз керек. Эң негизгиси, мындан ары ошол жакта жаткан уу калдыктарды Орто Азия элдерине өмүр бою коркунуч келтирбеш үчүн коррупциялык, экологиялык, экономикалык жактан келтирилген чыгымдарды төлөтүп алышыбыз керек. Анткени Кумтөр токтогондон кийин ар кандай катастрофаларды алдын алуу, коркунучтардан сактануу иштерине колдонбосок, башка акча булагыбыз жок. Себеби ал жакта коркунучтардан сактануу үчүн гана жылына 35-40 миллион доллар жумшалат. Кумтөр токтогон күндөн баштап бул иштерге биз өз чөнтөгүбүздөн акча чыгарып баштайбыз. 1000 тонна алтыныбызды алдырып жибергенибиз аз келгенсип, кенебестигибиздин айынан баарынан куру жалак кала беребиз. Референдумдан кийин жанагы Кумтор боюнча маселенин баарын көтөрөбүз. 1000 тонна алтын ит бекер кетип калды. Ошо кредит алып атабыз, ошо алтынга салмак да керек болсо жолдун баары. Убакыт өтүп кеткенден кийин биздин айтылган арманыбызды, аккан көз жашыбызды, Кумтөрдүн айтып бүтпөгөн уу калдыктарын кимге айтпайлы, бизди эч ким эч качан укпайт. Анткени азыр алтынды күркүрөтүп, миңдеген тонналарды казып алып кетип жаткан Центерра компаниясы белин бууп, этек башын жыйып кетип калган болот. Урматтуу кыргызстандыктар, эмне үчүн биз келечек муунга талкаланган жаратылыш, уу калдык, моюндарына миллиарддаган карыздарды калтырышыбыз керек? Бүгүн миңдеген тонна алтындарды казып жаткандардан тырмактай пайда көргөнүбүз менен, алар биздин элибизге түбөлүк коркунучта турган уу, зыяндуу калдыктарын таштап кетишип, биз талкаланган жаратылышыбыз менен кала бере турганыбызды эч качан унутпашыбыз керек. Урматтуу эл журт, сөзүмдүн акырында суранаарым: ар бир облус, район, айыл аймактарынан жарандык активисттер эл аралык сотко берилген доо арызды колдоо иретинде кол топтооңорду өтүнөм. Биздин милдет — элдин колун топтоп бериш. Калган чыгымдын баарын эл аралык компания өз мойнуна алат. Кийин өндүрүлгөн сумманын 30 пайызын алышып, өздөрүнүн эл аралык сотко кетирген чыгымдарын жана эмгек акыларын толуктап алышат. Кыргызстан тарап бир тыйын чыгым кылбайбыз. Менин башкалардыкындай ар бир айыл өкмөттөрүнө эмгек акы төлөп, кол топтоо үчүн активисттерди олтургузуп койгудай миллиондогон акчам жок. Ошондуктан активдүү жарандарыбыздан суранаарым: ар кимиңиздер өз демилгеңиздер менен, өз күчүңүздөр менен кол топтоп, аны Бишкек шаары, Байтик баатыр көчөсү, 35 дарегине жөнөтсөңүздөр. Атайын баракчага аты жөнүңүздөрдү жазып, тушуна жарандын колу, тийиштүү документтердин номери жазылышы шарт. Керектелүүчү документтер: паспорт, айдоочулук күбөлүк, пенсиялык күбөлүк, студенттик жана аскердик билеттер жарай берет. Негизги маселе: эл аралык сотко берген учурда сөзсүз жергиликтүү калктын пикири дагы 100% эсепке алынат. Эң жок дегенде Кыргызстандын элинин 60 пайызы доо арызды колдой турганын далилдешибиз керек. Ошондуктан кол топтоп башташыңыздарды өтүнөм. Кудай буюрса, бул жакта калган иштерди бүтүрүп алып, 25-март күнү Кыргызстанга барып калам. Урматтуу кыргыз элим, кайдыгерликтин айынан 25 жылдан бери колубузда бар байлыкты колдоно албай, жокко чыгарыптырбыз. Эми мындан ары баарыңыздарды мекенчил болууга чакырып, доо арызды колдоп берүүңүздөрдү өтүнөм. Көтөр башты, мекенчилдер, кайдасың? Көкүрөктө улуу намыс кайнасын. Кан Манастын осуятын жоготуп, урпактарың кулга айланып калбасын. Мекенчил бол, бул турмушта башкысы. Мекенчилдик — келечектин ачкычы. Мекениңдин баркын билгин ар дайым. Мекен деген — баардык элдин бактысы. Мекеним бар зор мээримин ийилткен. Жер караба, башты төмөн ийип, сен бизге берген Кудай бийик тоолорду бүт дүйнөнү карасын деп бийиктен. Мекенсизге өмүр сүрүш бекердир. Мекен жерин сүйбөгөн жан бечелдир. Мезгилдердин ыргагына баш ийбей, мекенчил бол, мекенчил бол, мекенчил. Каркыра менен үзөңгү кууштун чындыгы. Күнчыгыш тарабы Улуу Кытай мамлекетинин чек арасы менен чектешсе, түштүк тарабы Хан Теңири зоосу менен чектешип, батыш тарабы казак жерине уланган атактуу Каркыра жайлоосу жөнүндө акыркы 10 жылдан бери ызы чуулуу сөздөр токтобой келет. Кадимки Көкөтайдын ашы өтүп, Манас бабабыз кыргыздын кыргыз экенин даңаза кылган Каркырага чынында кимдердин гана көзү түшпөгөн? Жайкысын жайлоонун бейиши болуп, көргөндүн көз жоосун алган Каркыра кыш келгенде тундраны жолго таштайт. Манас атабыздан бери эле Каркыраны казак талашканын койбоду. Кантсе да канча жыл кыргыз мекендеген жерин ыйык тутуп, Каркыра десе көлдүк эмес, мүлдө кыргыздын сезими дүрт этет. Миңдеген жылдар кыргыздын энчисине бүткөн Каркырадан эмне үчүн ушак сөз, ызы чуу кетпейт деп, бул көрсөтүүдө анын себептерин иликтөөнү максат кылдык. Бүгүн көл кылаасында кадимки Каркыранын өзүндө чоңоюп, көлдүн мыкты уулу аталган Садыр Жапаров жөнүндө талаш тартыш сөз көп. Кимдир бирөөлөр Садырды көлдүн көзгө басар сыймыктуу мекенчил баласы деп чаң жугузбай мактаса, дагы бирөөлөр айгойчу, Каркыраны казактарга берип жиберген деп сөз кылышат. Эл оозунда элек жок дегендей, Садыр тууралуу кандай пикирлер айтылса да, эмне үчүн Каркыранын чөйрөсүндө сөз токтобойт деген суроо жаралат. Жогорку Кеңештин стенограммалык архивинен 2 жылда Садыр Жапаров Каркыра маселесин беш жолу көтөрүп чыгып, бүтүндөй Жогорку Кеңешти өз эсебинен конок кылып, ошол эле мезгилде Каркыра маселесин чечүүнү сурангандыгын тактадык. Быйылкы жылы бийлик Жапаровдун округуна кирген айтылуу Каркыранын бир жагын кошуна казак туугандарга берип жиберишке аз калды. Садыр бул маселени сессияда мындайча талашып, күн тартибинен кийинкиге жылдырат. Каркыра жөнүндө абдан көп талаш болуп атат. Мына, Каркыранын эгасы бул жерде Жапаров Садыр отурат. Ошону угуп койгондон кийин добушка койбоймунбу баягы сунушту? А, рахат, пожалуйста. Депутат Жапаров, сөз сизде. Урматтуу депутаттар, мырза Аламанов, мен жанатан бери баягы тоскоол болбоюн дедим. Баардыгын айтып атасыз, картадан көрсөтүп атасыз, сизде толук информация жок экен да. Биякта отуруп алып, сиз карта менен иш кылып атыпсыз да. Барып туруп жеринде иш кылыш керек болчу да. Биз өткөндө барып өз көзүбүз менен да көргөнбүз, илгерки чек араны дагы билебиз. Казактар чындыгында эле бери жака кирип, пост коюп алган да. Эмне үчүн анткен? Себеби биздики таможня кыштын күнү деле жолобойт аяка, кар басып калат да, жол дагы ачылбайт, аяк менен каттабай калат 2 ай, 3 ай. Ошондон пайдаланып, эрте жазда келип таможня салып баштаган, салып куруп алган алар заңкыратып, мына могу ак жолдогудай кылып туруп. Биздин таможнянын кебетесин көрсөңүз, тооккана дагы андай эмес. Ошондуктан условия жоктуктан бара албайт кыштын күнү биздин таможня. Мына биз жердин баарын ошентип алдырып ийгенбиз да. Биздин малчылар дагы сиз айтып аткан жанакы тоонун түптөрүнө бара албайт, бери жакта эле жетет. Биздики аз, союз тарагандан кийин азайып кеткен да малчылар. А казактар барып отуруп ээлеп эле, анан биздики деп эле, мурун эле биздики болчу итак эле. Мына бул силердики десе, картада карап туруп ошону жасап коюп атасыңар да. Бул жер түз жер, жайыт жер, малчылар барып чөп чаап алчу жери да, кышкы тоютун камдап алчу жер. Ошон үчүн муну ратификация кылгандан кийин силер айтасыңар да: мына ратификация кылып өткөзүп жибердик, эми ушул граница менен биз кабыл алышыбыз керек, эми таможня пост тура берсин ордунда дейсиңер да, кабыл алынып калды деп. Ошон үчүн өз көзүбүз менен барып көрүп, мына 1-июлдан 5-июлга чейин, дагы бир жолу айтып коеюн, официально мына сиздерди чакырып атам, барып ошол жерден көрүп келип, күзүндө анан кийин кабыл алалык. 2006-жылдагы Жогорку Кеңештин депутаттарынан, президенттин жана өкмөттүн Жогорку Кеңештеги өкүлдөрүнөн, атайын министрликтердин адистеринен турган бул комиссия Каркыра жайлоосундагы казак менен кыргыздын чек ара постторуна келишип, байкоо салышты. Ал гана турсун, мындагы олуттуу кемчиликтерди түп райондук акиминин орун басарына, бажы жана чек ара постунун жетекчилерине көзгө сайып көрсөтүштү. Андан кийин депутаттар Каркыранын Чаар Кудук деген токойчулар жашаган айылына келишип, Каркыра маселеси боюнча жергиликтүү элдин катышуусунда атайын талкуу өткөрдү. Биздин депутаттар Садыр Жапаров маселени көтөрүп чыкты эле. Бул жерде эл менен жолугуш керек, элдин көйгөйүн угуш керек. Себеби бул жерде анча мынча жерлер ошо туура эмес чек бөлүнүп калган. Мисалы, кыргыз менен казак дайыма дос болуп келген, жора жолдош, тууган катнаш абдан жакын, бир туугандай. Бирок баягы эмнеси болсо дагы адилеттүүлүк болуш керек да. Үчүнчү чакырылыштагы Жогорку Кеңеш Бакиевдин канчалык кысым кылгандыгына карабастан, Жогорку Кеңештен Каркыранын чыгын токтотуп салышкан. Ошентип, Ак жол, коммунисттер, СДПК партияларынын өкүлдөрү болгон депутаттар Каркыранын тагдырын чечишти. Жогорку Кеңештин 2008-жылдын 11-апрелиндеги Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы мамлекеттик чек ара боюнча келишимди ратификациялоо жөнүндөгү мыйзамды кабыл алган токтомун карадык. Бул маселеге кимдер кандай добуш берген? Каркыра элдин бүйүрүн кызыткан маселе болгондуктан, Каркыранын кетишине макул болгондордун тизмесин окуй кетели. Жогорку Кеңеш 2008-жылдын 11-апрелинде Кыргызстан менен Казакстандын ортосундагы мамлекеттик чек ара боюнча келишимди ратификациялоо жөнүндө мыйзамды көпчүлүк добуш менен жактырган. Бул маселенин тегерегинде азыр да талаш тартыштар жүрүүдө. Добушту берип алып, актанып чыккандар андан көп. Биз ошол добуш берүүнүн жыйынтыгын айтып коюуну туура көрдүк. Макул болгондор: Баекова, Акрамов, Абдуллаева, Абдыраимова, Абдыразаков, Айдаров, Арабаев, Арысалиев, Атамбаев, Аттокуров, Байбураева, Байтеков, Бекенова, Данилов, Дербишева, Жолдошев, Жамалдинов, Жумабекова, Ибрагимов, Ибраимова, Иманалиев, Иманалиева, Исаева, Исанова, Кабаев, Кадыралиев, Калмаматов, Карабеков, Каримов, Кенжебаева, Койчубаков, Кудайбергенов, Кулбаев, Куликова, Кунакунов, Курманов, Летова, Мадумаров, Мамасаидов, Мамасалиев, Молдобаев, Мырзакматов, Назаров, Наргозиев, Ормонов, Орозалиев, Попов, Рахимединова, Садыбакасова, Сакебаев, Салахидинов, Сан, Сидоренко, Сулайманов, Сыдыкова, Айтибай Тагаев, Рашид Тагаев, Төленов, Төрөбаев, Түлендыбаев, Турсунбаев, Шадиев, Шен, Юсуров. Илгери кыргызда «Жоону ким чапты? Алмамбет, атакты ким алды? Манас» деп айтылчу. Анын сыңарындай кайсыл мамлекетте болбосун, чек араны өлчөө, жерди берүү жана бербөө ишинин жоопкерчилиги өлкөнүн президентине жана Жогорку Кеңешине берилген. Демек, Каркыранын берилишине кол көтөргөн депутаттарды жана Акаев менен Бакиевди гана «Каркыраны саттың, бердиң» десек жарашат. Каркыраны берип коюп, көл ичинде эч нерсе билбемиш болгон төртүнчү чакырылыштын депутаттары кадам сайын Каркыра үчүн жооп берүүгө тийиш. Аларга эмне үчүн мындай кылдыңар деген суроо өткөн тарыхтан жана алдыдагы келечектен дайыма берилип турат. Тарыхта талаш болбосун, кыргыздын жерин ким сатты, ким берди деген суроого жооп болсун деп, кадимки 90 000 гектар жердеги эң кооз үзөңгү куушту Акаев деген президент жана төмөнкү депутаттар кол коюп, Кытайга беришкенин да айта кетели. Үзөңгү кууштун Кытайга берилишине макулмун деп добуш берген депутаттар, 10 май 2002-жыл: Абдырасулова, Алымкулов, Балтабаев, Кубатбек Байболов, Боромбаева, Гогаев, Жолдошев, Акылбек Үсөнбекович Жапаров, Жураев, Иманкулов, Карпасов, Кабай Карабеков, Жаңгырус Каниметов, Комиссарова, Керимкулов, Күчүков, Зайнидин Курманов, Коркмазов, Лобода, Мамбеталиева, Молдоташев, Осмонов, Субанов, Султанов, Темир Аргембаевич Сариев, Тайырбек Сарпашев, Райымкулов, Токоев, Толоконцев, Усубалиев, Кудайбергенов, Чекиев, Чермашев, Аскарбек Шадиев, Шарапов, Эркинбаев, Абдыганы Эркебаев. Ошентип, акыркы 10 жылда Кытайга жана Казакстанга өтүп кеткен жерлердин чоо жайын дагы бир ирет эскерип өттүк. Каркыра менен Үзөңгү куушта казак менен кытайга берилсин деген депутаттардын жана ошол кездеги Акаев менен Бакиевдин ысымдары так аталды. Бул маалыматтарды эч ким төгүнгө чыгарып соттошо албайт, анткени булардын баары тарыхтын ак барагына кара тамгалар менен жазылып калган. Кыргыздын жерин, байлыгын, жан жаныбарын, токой жайлоолорун, өзөн сууларын берүүгө дит баккан кыргыздын бул кыраандарына эмне десек жарашат? Элди алдап, Жогорку Кеңешке барып, кыргыздын жер суусун, байлыгын коргогондун ордуна башка мамлекетке бергендерди мекенчил деп айта алабызбы? Эл айткандан мурда алардын абийири козголор бекен деген суроо жаралат. Эмнеси болсо да, эл ишенимин алдап, эл жерин саткандар кыргызда болбосо экен. Ылайым, мындан ары кыргыздын бир каршы жери жатка кетпесин, эл көбөйүп, жерибиз байлыкка толсун, ата журтубуз бейпилдикте бактылуу өмүр сүрсүн деп тилек кылалы. Жогорку Кеңештеги сот укук маселелери жана мыйзамдуулук комитетинин башчысы, депутат Садыр Жапаров да бул ишке билектүүрө киришип, соттор менен чогуу чараны иштеп, сот реформасын алдыга жылдыруу багытында ал жетектеген комитет беш мыйзам жазып, ал долбоор парламенттин кароосунан өтүп, президент дагы кол коет. Сотторду тандоо кеңеши бирине сала бирин сотторду тандап, иш акырындык менен болсо дагы уланып жүрүп олтурат. Ал арада эл ичинде Садыр Жапаров сотторго басым жасап жатыптыр, өзүнө баш ийген сотторду кызматка алып келгени жатыптыр деген сыяктуу ар кыл кептер аралап, анан бир күнү жаалданган адамдардын тобу Жогорку Кеңеш жайгашкан Ак үйдүн имаратына жумуш баштала электе эле эртелеп келип, тосуп туруп алышат. Атүгүл комитет жетекчиси Садыр Жапаровду ал ордунан алуу боюнча маселени добушка койдурушат. Эки ирет добушка коюлуп, эки жолу тең бул маселе колдоо таппайт. Кийин соңу Ак үйгө уюшуп келип нааразычылык билдирген адамдар ким экени, аларды ким уюштурганы анык болгон соң, Садыр Жапаров ал чындыкты парламентте ачык айтып, шардана кылат. Жашырганда эмне, бул спектакль толук бойдон президенттик аппарат жетекчиси Эмилбек Каптагаев тарабынан түздөн түз уюштурулган. Муну далилдей турган күбөлөр, фактылар толук жетиштүү. Ырасында эле, Жогорку Кеңешке жаалданып киришип, Садыр Жапаровду кетсин дегендерди Ак үйдө отурган эле үлкөн кишилер уюштурганы, ошол акцияга чыгуу үчүн ким кимге канча доллар бергени, ким министр башы менен айрым депутаттарга бут тоскону телефон сүйлөшүүлөрдө белгилүү болуп, ошол аудио Садыр Жапаровдун өзүнүн колуна тийип, чындык белгилүү болот. Ак үйгө жулунуп келгендердин арасында ким турганын, ал акция кандай негизде уюшканын төмөнкү аудиолордон баамдоо анчалык кыйын эмес. Панфиловго барбай турсун да, мындай жана кыйкыра берет. Жана Айкүл Ала Тоонун балдарын астына коебуз, алар мындай кыйкырып, өкүрүп, эме кылып турушат да. Хорошо. Хорошо. Ошону айтып коеюн дедим. Азыр Каптагаев башталат. Булар вообще биз эртең менен саат 7-де дегенбиз, анан койду, 9:30, 10-дон баштайбыз да, 10-до башталат. Мен барып мындай баш көз болуп карап берип турам, а беркилер жана кыйкырып мыйкырып, анан ичинде отменить этсе, анда нормально. Каптагаев жана 1000 доллар берди балдаргачы. Таластан да бир 100 бала келбедиби? Ошол азыр чуркашып жүрүшөт нары беричи, суу пулга тыйын тапканга. Ошону жана айтып, сиз менен кеңешип коеюн деген. Хорошо, мен билем, давай. Анда все, давайте. Алло. Алло, көкө, кандай? Ассалому алейкум, жакшы, өзүң кандай? Биринчи эле саат 10до балдарыңы алып, баарын эмеге келгиле, Ак үйдүн астында. Балдарды алып? Баарын айт. А эмне болду? Митинг кылабыз, кыйкырабыз энеңиз. Эмне боюнча, эмне боюнча? Садыр Жапаровду кет дейбиз. Садыр Жапаровду? Садыр Жапаров эмес. Соттор боюнча, соттор боюнча. А эмне, туура эмес кылып атат деппи? Алло, Коңжубеке, Коңжубеке, могу западный жакта толтура депутаттар турат, Турсунбеков тиги булар, ошолорду киргизип неметип койбойсузбу? Азыр келем. Западныйда турат. Хорошо. СДПК, СДПК жол ачык да сразу СДПК. Мен болду, мындан башка СДПК деп эле койсун. Министр МВД сүйлөшүп атат пикетчиктердин тиги главари менен. Чалып атат Ырсалиевке: «Байке, билесиз да, эртең пикетке чыккан атабыз», — дейт. «Канча бала чыгасыңар?» — дейт. «1000ден ашык чыгабыз», — дейт. «Каптагаев бизге 1000 доллар берди», — дейт. «Дагы жетпей атат, бир аз тамак ашка чуркап, балдар акча издеп жүрөт», — дейт. «Билесизби?» — десе, «Ооба, билем», — деп, «Чыга бергиле», — деп атат. Чыкпагыла, мирный митинг уюштургула же болбосо мамлекетте тынччылык орносун дегендин ордуна мына отурат министр. «Эгерде уккуңар келсе, мен сизге берип коеюн же болбосо эртең, сиз айтпадыңызбы, факты бар, эртең коюп беремин деп, мен сизге берейин. Мына, эгерде мени калп айтып атат десеңер, угуп койгула». Мына ушундай министрлер отурганда, анан бизде кантип стабилдүүлүк болот? Садыр Жапаров өзү белсенип, чыныгы калыс, көз карандысыз соттор келсин деген ниетте болуп жаткан Сотторду тандоо кеңешинен тандалып өткөн соттор негедир ал кездеги президент Роза Отунбаевага жана анын жан жөкөлөрүнө жакпадыбы, айтор, Ак үйдө сотторду тандоо боюнча өзүнчө сынак белгиленип, соттор төрдө олтурган Роза Отунбаева, Нарымбаев жана Эмил Каптагаевдардын сынагына катышып, ал соттордун жооп бергендери шылдың катары көрсөтүлүп, мамлекеттик телеканал аркылуу өзүнчө эле шоу болуп көрсөтүлөт. Садыр Жапаров жетектеген комитеттин сот реформасы тууралуу беш мыйзамы өз учурунда парламент тарабынан колдоого алынып, президент кол койгону менен, кийинки парламентте ары тарт, бери тарт болуп, коалициялык ызы чуулар менен коштолуп, кийин Садыр Жапаров куугунтукка алынып, абакка олтургузулуп, ал сунуштап өткөргөн беш мыйзамга бийликчил күчтөр өзгөртүү, толуктоолорду киргизип, өздөрүнө ыңгайлуу мыйзам кабыл алып, сот тармагында илгери Акаев, Бакиев убагындагы эле көрүнүш кала берди. Микрофон, Садыр Нуркожоевич. Урматтуу депутаттар, бүгүнкү күн тартибине түштөн кийин добуш берүүдө Мегакомдун 49 процентин сатуу боюнча турат. Муну өкмөт киргизип атат. Докладчы болуп Темир Сариев экен. Мегаком боюнча өзүңүздөр жакшы билесиздер, 2 жылдан бери мен айтып келатамын. 51 процентин өзүнчө бөлүп, 49 процентин өзүнчө бөлүп, экиге бөлүп койгон убактылуу өкмөт кезинде эле. Ошол бойдон бүгүнкү күнгө чейин 51 проценти соттошуп атат деген шылтоо менен мамлекетке алынбай келатат, 49 проценти толук мамлекеттин карамагында турат. Урматтуу депутаттар, мен сиздерге былтыр, мурдагы жылы ушул схеманы таркатып бергенмин. Муну оюн кылып бөлүштүн кереги жок. 51, 49 кылып, бул 100% Елисеевдики болчу. Мынакей, мен азыр дагы таркатып берем, карап коюңуздар. Мына Минюсттун берген каты турат, 100% Елисеевдики деп, 4-июль, 4-июнь 2009-жылы 100% регистрациядан өткөн. Мегакомдон күнүнө 2 миллион доллардын тегерегинде выручка түшөт. Биз өзүбүз тебелеп жүргөн акчаны каяктагы бир инвестор деген ат менен шылуундарга берген атабыз. Артында мен мындай билем, сыртынан колунан кармап алган жокмун, бирок бир 4-5 миллион доллар чөнтөк кызыкчылыгы үчүн ушуну сатабыз деп атат. Муну сатпаш керек, мамлекет өзү иштетиш керек. Анан эле шылтоо да, мамлекетте муну башкара турган менеджер жок, анан иштете албайбыз, талатып ийебиз, тонотуп ийебиз деп. Анда эмнеге премьер министр иштеп атат? Министрлер эмнеге иштеп атат анда? Анда баардыгын таркатып туруп эле өкмөттү тиги инвесторлорго бербейлиби, Кыргызстанды башкаргыла деп. Ошон үчүн, урматтуу депутаттар, каршы бериңиздер буга. Болбойт мындай талатып тоноткон. Урматтуу депутаттар, мыйзамдарды оптом эле кабыл алып атабыз, өткөзүп эле атабыз. Мына азыр 45-маселе болуп, дастан өтүп кетти. Сата элек эмнебиз калды мамлекетте? Биздин мамлекет эле калды сата элек. Баткенди саталы, бага албай калдык, коргой албай калдык деп. Кудай сактасын. Ошон үчүнчү мындай да, көлдү, Нарынды саталы анда. Ай, урматтуу депутаттар, Дастан прибыль берип аткан предприятие эмне үчүн сатышыбыз керек? А Мегаком боюнча болсо, Мегакомду да сатпаш керек 49%-ин. Рахмат. 51%. Рахмат. Сунушуңуз болсо, айтыңыз. 2 мүнөт дагы бербейм. Сунушуңуз болсо, айтыңыз. Конкреттүү сунуш кандай? Мен баары регламент боюнча кетем. Экөөңөр тең укпайм. Үчүнчү микрофон. Конкретный сунуш: 45-маселени кайра добушка коюңуз. 64 менен түшүнбөй басып койду көпчүлүгү. Рахмат. Урматтуу төрага, урматтуу депутаттар, мына Мегаком боюнча, анан Дастан боюнча сатылсын деп колдоп бердик. Мына урматтуу өкмөттүн өкүлү Тайырбек Сарпашев, Темир Сариевдин предложениялери менен кирип атыптыр. Парламенттин колу менен жасап атасыңар ушунун баарын, умышленно, билип туруп. Алтын жумуртка тууп берип аткан тоокторду сатып атасыңар да. Мындайча айтканда, тарых алдында баары бир жооп бересиңер ошону. А, журтум, абалкынды сурасам, атагы дайым кылымга. Ак калпак кыргыз эле элек, анда биз кимден кем элек? Калкылдап жаткан тетиги кытай журтка тең элек. Бүгүнкүңдү сурасам, бүктүшүп эле кем болдук, кенибизге ээ болбой, келгиндерге жем болдук. Эгемендик алганы этек жеңиң узарбай, элкин куштай уча албай, айкөлдөн калган кайран эл абыкеге басындың. Ооп кетип аргасыз оруска кирип чачылдың. Көркүң калбай байыркы көбөштөргө жем болдуң. Канаты барат жайылып катар учкан куш элек, казак журттан кем болдуң. Өсүп барат күнүгө өз тууганым дечи элек, өзбекке кайдан тең болдуң? Атаңдын көрү дүнүйө маасы жокто менсинип көлөш чыгат турбайбы? Манас жокто арманай көбөш чыгат турбайбы? Курманбек, Аскар ажоолор кудум көбөш болушту. Кан таладай талашып, каныңды мыктап сорушту. Каратып туруп өзүңдү, какшасаң укпай сөзүңдү, кайран жериң Каркыра казакка берип коюшту. Кумунан алтын куюлган кум төрдү талап тоюшту. Үзөңгү куушуң үзүлдү, үлдүрөп көзүң сүзүлдү. Эңгиредиң, кайран эл, эптей албай күчүңдү. Ойлонуп көрсөк, капырай ордоңон бирөө чыкпады оң жоручу түшүңдү. Айнып кете жаздадың арака салып күчүңдү. Курманбекти кубалап айдасаң да Аскарды, арманда бирок жүрөмүн, кузгун чокуп отурган кум төрүңө күйөмүн. Элге тийбейт жарыгы, эмнесине сүйөмүн? Айланайын бу кумтөр алты кылым казсын деп, атпай журтум кор болбой, аманат жаным баксын деп, Айкөл, Манас калтырган ата мурас кен эле. Айдасаң кетпей айланган аркар жүргөн төрө эле, Арыстанбек, Калыгул апталап ырдап бүтпөгөн айдыңы артык жер эле. Кумунан алтын куюлуп, кулжасы жүрчү чууруп, аркырап аккан дайрасы ат чабым жерге угулуп. Бир көргөн адам кете албай айланып келчү бурулуп, карагайы тирелип катарлаш чуркап миңелик, көңүлүн көккө серпилчү көркүнө көздү жиберип. Алтынына кызыгып, ай түнөгөн кум төрдү абыке көбөш жайлады. Карасаң, көңүл тойгузган касиет урку калбады. Бүркүт жетпес аскасы бүлүнүп чыкты далдалы. Булагын аккан өчүрдү, мөңгүсүн бузуп көчүрдү. Аңкайып турбай, кыргызым, ачсаң боло көзүңдү. Түрүүлөй оюп жатпайбы, олтуруп алып төшүңдү. Кайышып кетет кабыргаң, калкып жаткан кайран тоо калбайт окшойт шекилди. Кулпунуп жатчу кум төрүң кулжасы качып кур болду, кубарып өңү сур болду, карагай калбай чар болду. Кайсы бирин айтасың, караган жандар маң болду. Казганына жараша казыктай алтын артпады, кай бирин жүрчү жериңди канадалык таптады. Катырып жатат булар деп, калкыңдан чыккан көбөштөр кайраларды мактады. Кимге айтасың муңуңду? Кулжаң төрдөн куулду, цианид төгүп жиберип, булгап турат сууңду. Каз өрдөгү аралаш качырды көлдөн кууңду. Уктабай турат кан тебиз уу кошулган жуунду. Көрмөксөн болбой, кыргызым, көтөрчү бийик тууңду. Эки тартсаң үзүлсө эчең кулач арканды эштиргенден эмне пайда? Эл көрбөсө пайдасын келемишке кайдагы келбети артык кум төрдү тештиргенден эмне пайда? Кыргыз, кыргыз дейсиңер, кылдай намыс болбосо, кимдигиңден эмне пайда? Жоготуп карап отурса, жорудай өзү кошулса, бийлигиңден эмне пайда? Аферистке кайдагы калтырыппыз алданып. Калкым, буга көңүл бөл, карап турбай жарданып. Өзүбүз алтын албасак, өндүрүшкө салбасак, жарып кете албайбыз жалаң эле мал багып. Алдамчыдан коркпостон, алка жалка алышып, жемиңди бөөдө жедирбей, жетчү жерге барышып. Мындай болот деп айтып, мыйзамга такап чабышып, энебиздей кумтөрдөн энчибизди алалы, ата мурас алтындан ажырап кантип калалы? Барс коонду чаңдатып, баардык атты айдатып, куржунга салып үптөтүп, сылай сылай жүктөтүп, бар алтыным кумтөрдөн артып алсак, не болот? Аферисттен алтынды тартып алсак, не болот? Эстесем, күйүп кетемин. Тушагы да келишкен, эшеги да жарашкан, эртеңкиси көрүнбөй ээрден ооп бараткан эл болдукпу болбогон? Көчүгүн оюп жатса да, көтөрүп башын койбогон, убара тартып курган баш, ушуларды ойлоном. Бирок башкалар башын катканда, кошулуп жеп жатканда, кумтөрдү айтып кеп кылган, Канадага жедирбей алыш керек деп турган, колдош керек Садырды. Козгоймун деп кумтөрдү, колуна кишен салынды. Бар болсоң, калкым, үн каткын, бага бербей жаныңды. Катуу тийди бийликке Канадага талатпай кагылайын кумтөрдү, кайра алалы дегени, капыстан чыгып калат деп канчалардын жегени. Калкына күйүп, Жапаров комиссия түздүрүп, кумунда жаткан катылып, кумтөрдүн сырын ачтырды. Экологияны буздуң деп, эми кайра кускун деп, Центерраны шаштырды. Кандай болуп кетет деп, Садырың казса, түпкө жетет деп, айласы кетип, бийлигин абагына жаптырды. Ар кай жактан эл келип, Ала Тоо аянт толгондо, улутка тийсин кумтөр деп улуу сөздөр болгондо, калкым, жакшы билесиң, калың элди бу Садыр капта деген жок эле. Акталыш керек акыры, анткени иши оң эле. Анан да бийлик айткандай, Максимдин үйүн атайлап басып алган жок эле, өз колунан тигинин сатып алган жок эле, нак акча берип башкадан, ырас болчу алганы. Акыйкат соттор караса, анын да чыгат жалганы. Аябай ушул чекилик Садырдын атын өчүрүп, саргайып жазган эмгегин Сариев алды көчүрүп. Жыргап окуп турду го ЖКга барып көшүлүп. Кайсактабай темир, сен калп эле бекер танбачы, чеги болот ар иштин, чениң менен алдачы. Окшошуп турат жазганың, бечетине бечети, тамгасына тамгасы. Акылдуунун бири элең, артыңан бирөө түртсө да, андай ишке барбачы. Айлантпай башты анчалык, арабаң түздөп айдачы. Кабыргаңды сыздаткан кандай иштер болгонун, куу түлкүдөй Канада кумтөрдү кантип соргонун комиссиясы Садырдын казып чыкты, билебиз. Ак мөңгүнүн үстүнө уу топурак төгүптүр, ушуга абдан күйөбүз. Жол бергендер бул ишке жооп берет деп жүрөбүз. Жапаров жазып чыкты го, энеси талак Центерра 260 тонна алтынды эритип эбак алыптыр, кыргыз сага жетет деп, 1,5 тонна алтынды бизге бере салыптыр. Калыска сокур барса да, как эле түштө баарыңды алдаганы аныктыр. Алтыныңды кумтөрдөн Аскар менен Курманбек аралаш жешип маарыптыр. Элестетип көрсөңөр, эңгезер тоодой бар экен, тоннасын санай келгенде 77 нак экен. Ошончолук күмүштү оңой гана Центерра оп тартып койгон турбайбы? Ошого болдук муң кайгы. Кантип жутуп жатканын кашайып эч ким көрбөптүр. Билмексен болуп, Канада бир мыскал күмүш бербептир. Комиссиялар мурунку катып, элден жашырып, калкка чынын айтпады. Жалпыга муну жар салып, Жапаров жолдон кайтпады. Жыргатпайтып, Центерра ЖКдан далай какшады. Кумтөр десең, кубарып бүркөлө түшөт кабагы Салянова жанагы. Калкка күйгөн жан болсо, кумтөрдүн сызып карызын билмексен болуп калабы? Болбосо жолуң болгур айда 1,5 миллиард акчаны списать этсе болот деп, жолун таба салабы? Кубангандан Үсөнов калпагын көккө ыргаган, жогорку айткан акчаны жогото салып жыргаган. Колунан келбей эч нерсе, кокуйлап кыргыз ыйлаган. Акылдуусуң дайыма, ак үйдө бар Чадыяр, аты болсо Данияр, өзү Нарымбайдын уулу. Көмүскөдөн бут тоскон көрбөдүк мындай кууну. Жапаров эми казат деп, жашырганды жазат деп, азапты тартар бекенбиз, аягы болот чатак деп, көшөгөнүн артынан көп салыптыр чууну. Ак үйдө кулак 60, акыры минтип угулат. Кумтөрдү жешкен далайлар кусабызбы эми деп, куу түлкүдөй кубулат. Жанынан коркуп бул бийлик Жапаровду жасалма жапкан өңдүү туюлат. Чыгат тура акыры, чындык гана чыңырат. Абайласак, бу Садыр алтыныңды алдырбай, азуулуга чалдырбай, азапты тартып турганы. Акыры баары билинет, атпайга керек уулуңдун аман болсун бир жаны. Акыры баары билинет, атпайга керек Садырың аман болсун бир жаны.